2012 жылдын 6 декабрь күнү милиция кызматкерлерине Токмок шаарынын Октябрь көчөсүндөгү бир үйдө адамдын сөөгү көмүлгөн деген маалымат келип түшкөн. Бул иш боюнча Токмок шаардык ички иштер бөлүмүнүн опер кызматкерлери иликтөө иштерин жүргүзүшүп, натыйжасында бир жыл мурун болгон оор кылмыштын бет ачылган. Дароо кылмышка шектүү деле 1978 жылы туулган Мирлан Абдиев колго түшүрүлөт. Көрсө мына бул Евгений Кравченконун үйүндө кылмышка шектелген Мирлан Абдиев. Окуянын курманды болгон Александр Суханов, Игорь Оленков төртөө спирт ичимдиктерин ичип отурушат. Качан кызып калышканда Александр менен Мирлан урушуп кетишет да ачуусу келген Мирлан колуна бычак алып Александрды сайып жиберет. Кылгылыкты кылып кылмышка шектүү окуя болгон жерден из жашырат. Ал эми жабырлануучу ошол жерден көз жумган. Ал эми Евгений менен Игорь эмне кылышты билбей сөөктү бакчага алып чыгып, 1 метрди жер казып көмүп коюшат. Мына ошол жогорудагы маркумдун сөөгү көмүлгөн жерди Евгений Кравченко көргөзүп берди. Кылмышка шектүүлөрдүн баары колго түшүрүлгөн. Алардын үстүнө тергөө иштери жүрүп жатат. На сегодняшний день бул кылмыш иши боюнча шектелип кармалган Мирлан Абдиевке Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97 беренеси менен кылмыш иши козголду. Ал эми Евгений Кравченко менен Игорь Оленковдун үстүнөн да тергөө иштери жүрүп жатат. Учурда алар Токмок шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында. Такмака. Мына замандаш, жогорудагы окуянын башаты баягы жинди суунун айынан башталган. Ал бирин өлтүрсө, калганын темир тор артына алып барып тынды.